Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Мына мен азыр Кадамжай районуна караштуу Көк Дала айылында турамын. Бул жакта болсо мына жерде агабыз кулпунайды алып, свежий сатып атат. Ушу 1 килограммы 130бу? 130 сом. Мына ушул жерде адашпай токтоп алып кетиңиздер. Эң свежий кулпунай ушул жерде. Бул жака түз Кадамжайга кетесиздер, а бул жагы болсо Кызыл кеткен жол. Мына бүт баардык машиналар токтоп турат. 1 килограммы 130 сом. А бул жакта болсо мына эжелерибиз, дыйкан эжелерибиз өздөрү өз колдору менен терип атат. Муну карап коюңуздарбы, көпүрөнү да өтө сонун кылып салып коюптур. Мына жасап коюптур, басып өтүп. Саламатсызбы, эже! Курманга береке бериңизчи. Мына эжебиз терип чыкты бул жактан. Мына караңыздар, ушуну канча мүнөттө терип койдуңуз? Билбейм, карабайт дейбиз. Мына бул жакта кулпунай пышты. Жаратканга шүгүр, ушунчалык бизге ушундай жашооду насип кылып, бизге берип жаткандыгына. Мына кулпунай, караңыздар, майдараак болуп бышыптыр, бирок майдасы дагы өтө даамдуу болот деп коет. Бул жагы да болсо так, ой, ой, бул жагы терилген экен. Саламатсыздарбы! Сиздер тартпайм, кыжаалат болбоңуздар. Биз Кадамжай Медиа Ютуб каналынан өз элдер үчүн жакшы жаңылыкты бир көргөзүп коелу дедик да. Кардаштар, кайсы жагы териле элек? Акамдан уруксат сурадым мен. Мына бул жакта болсо карындаштарыбыз жыргап кулпунайды терип отурушат. Кандай экен анан кулпунай терген? Сонун да, туурабы? Же зериктиңиздерби? Жок. Караңыздар, бул атайын кулпунай терип алсын деп. Аба ырайы дагы мындай булут жылып турат азыр, салкын болуп. Бул жагы териле элек экен. А мен да кичине болсо дагы немеси менен жулат да, сөңгөгү менен. А бисмилля рахмани рахим деп, мына үчөөнү болсо да алып туруп, кичине болсо салым кошуп койдум. Мына, я бисмилля деп келиңиздер. Мына бүгүн келсеңиздер, айрыкча Кызыл-Кыяда тургандар, ошондой эле Кадамжай шаарынын тургундары эринбестен ушул жака келип алып кетсеңиздер, свежий кулпунайды алып кетесиздер. Мен өзүмө дагы ана ооз тиейинчи. Бисмилля деп алып туруп, жуубай эле жеп койдук. Даамдуу экен. А ордудан терип жеген башкача барбы, эжеке? Мына Жаратканга шүгүр, ушунчалык бизди бышыкчылык заманга жеткиргениге. Мына болбосун, мына бышканын караңыздар. Мына кулпунай. Ошо келиңиздер, биз сиздерди күтөбүз. Ошондой эле биздин каналга катталыңыздар. Бул эжелерибиздин да мээнетини баалап, зерикпестен ушул жерге келип алсаңыздар, мындай таптаза, дары азыраак салынган, дары салынган эмес. А точно дары салынган эмес экен. Мына ээсин өзүнөн сурадык, дары салынбаптыр. Жакшы, жакшы, сиздер да ишиңиздерге ийгилик.